Коноктор, келген конокторду дагы карап коебуз, а. Байлык менен бийлик колдун кири, жусаң кетет, өлсөң калат, тууганым. Адамды кедейлик менен байлык бузбайт, ичи тарлык менен көрө албастык бузат экен, туугандар. Иштебеген баш жаман, ичими жок аш жаман, ий деп туруп жайлаган, ичиңен чыккан кас жаман деген, туугандар. Сорундан да ар намысты биринчи орунга коелу дагы, адалдап сорун алганга аракет кылабыз, эй, палбандар. Катардан калсаң калгын, бирок назардан калба деген сөз бар кыргызда. Назардан калып калбайлы, туугандар. Келиңиздер, баарыңыздарды ынтымакка чакырабыз. Ала жылкы жоголбойт, арамзада оңолбойт, айтып коеюн. Бекер оокат пейилди бузат, бетпак адам айылды бузат деген сөз бар. Баарыңыздарды адалдап сорун алганга аракет кылыңыздар. Баарыңыздарга Аллах Тааламын ырайымы, мээрими, берекеси болсун. Көөдө кырсыктан алыс болуп, атыңыздар мүдүрүлбөстөн, ат жалы жеңил болуп, бүгүнкү аламан улакта жакшы ийгиликтерди багындырып кетиңиздер, туугандар. Келиңиздер, алгачкы сөздү биздин ушул ажакелерибизге беребиз. Биздин Жалал Абад областынын мурунку казысы Дилмурат ажакебизге беребиз. Келиңиз.